Омикрондун айырмасы азыркы убакта башка коронавирустардан бул, биринчиден, бат таралуусу менен айырмаланса, экинчи жолу клиникасы менен айырмаланат. Клиникадан эмне менен айырмаланат? Симптому башталбай атып, хриплый голос деп коет, үндүн карылдашы. Тамактан. Тамактан. Экинчи, тамакты кармайт, оор кармайт, першение горла с болью. Вот экинчи эки айырмасы. Үчүнчүсү болсо, баардык булчуңдар, денеде болгон булчуңдардын оорушу, өзгөчө бел булчуңдарынын оорушу. Ушунун айырмасы, башка бул коронавируста мындай жок. Төртүнчүсү, бул деген пульсирующая боль деп коет, бул баштын чыдаткысыз оорушу. Кыргыздар лукулдатуу. Лукулдатып ооруйт да. Ушундай нерселер менен айырмаланат да. Анан кийин бешинчи белгиси, бул деген алсыроо, шалдыроо, кубаты кетүү. Неге дегенде, ошончолук бат кирип, бат тарагандыктан, анын уусу чачканда организмдин уулануусу болуп эсептелет да. Вот ушунусу менен айырмаланат.